Мөмө жимиштер жана ашкы убактын уругу ширеси бар кымыз. Өлкөдө Казактын улуттук тамактары көп патенттеле баштады. Лицензияланган өнүмдөр мурдагы калыбында эмес, салттуу технологияны сактоо аркылуу жаңы ыкма менен заманбап талаптарга ылайык иштелип чыкты. Башкача айтканда, эскинин мааниси жок болсон жаңы кайланган. Болгону курамында бир аз өзгөчөлүк болду. Тармактык мекеме өкүлдөрүнүн айтымында домбра, кобуз, шан кобуз, жетиген, бешик, ошондой эле бозый жасоо ыкмалары ушундайча пайда болгон. Өлкөнүн юстиция министрлигинин маалыматы боюнча кымыз, шубат, саамал, дароо чай, айран сыяктуу улуттук суусундуктардын басымдуу бөлүгү патенттелген. Ошондой эле бул тизмеде сыр, быштак, сүзмө, жент жана талкан бар. Учурда адистер менен товарларды географиялык көрсөткүч катары каттоо боюнча 15 арыз каралууда. То есть производители уже Башкача айтканда, өндүрүшчүлөр бизге арыздарын беришкен жана учурда бул маселелер изилденип жатат. Келечекте алар Казакстанда географиялык көрсөткүч катары катталышы мүмкүн. Ушул тапта расмий түрдө 6 гана географиялык аталыш катталган. Алар Түркістан балмуздагы, Түркістан шоколады, Караганды балмуздагы, Грузин чачасы, Алматы апорту жана Сайрам торту. Грузинское мороженое, грузинская чача, алматинский апорт и сайрамский кекс.